Мына ушул сиздер көрүп турган эки кабаттуу үй сатууга чыкты. Бишкек шаары, Свердловский район, так дареги Кайыңды көчөсү, 168-дарек деп 2ГИС навигатор менен издеп келсеңиздер болот. Азыр сиздерге кирип, толук обзорун көрсөтүп берем. Видеону үзбөй аягына чейин көрүп туруңуздар. Тагыраагы, сиздер Элебесов көчөсүнөн, Глобустун жанынан Дорожная көчөсү менен түп түз келип туруп эле, кайра мына ушул сол тарапка бурулсаңыздар, бул жерде тупик көчө, аябай тынч экен. Балдарыңыздар дагы көчөгө чыгып кенен ойнойт. Эки кабаттуу үй. Азыр кирип, сиздерге толук обзорун дагы көрсөтүп берем. Бул жерде коммуникация баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, баардыгы бар. Так дареги ошол Кайыңды көчөсү, 168-дарек деп 2ГИС навигатор менен издеп келсеңиздер болот. Үйдүн сатыла турган баасы 190 000 долларга коюлду. Дагы жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Жакын жерде мектеп, бала бакча, балдарыңыздар жөө эле барат. Бул жагына балдарыңыздар чыгып дагы кенен ойносо болот экен. Бисмилля деп туруп үйгө кирели. Дарбаза, калиткалары бүт баардыгы коюлган. Үйдүн сырткы фасады гана калыптыр, туугандар. Өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша сырткы фасадын кооздоп, жашап алып жашай бересиздер. Ички ремонттору толук түрдө бүткөн. Жеринин аянты документальный 4 сотых, фактически 6 сотыктын тегерегинде чыгат экен. Бул жагында сырткы очоктору дагы бар. Бул тарабында болсо огороду дагы кенен, көрдүңүздөрбү? Теректер дагы бүт баардыгы сиздерге карайт. Бул жагында өрүк, алма бак дарактары дагы баардыгы мөмө берип турган учуру. Бул жак четинен сиздерге көрсөтүп баштайын, туугандар. Мынакей, бул теректерди дагы курулушка пайдалансаңыздар болот. Бул жагында көмүркана, отунканасы дагы бар. Анан бул тарабында болсо мынакей атайын тапчандары коюлган, эс алып отурганы, үч очок баардыгы жасалган. Бул жагында болсо мына ушундай сырты дагы кафелденген. Бул тарабына кирип көрсөтө турган болсок, бул жагында мына ушундай склад бөлмөсү, полкалары баардыгы жасалып даяр турат, туугандар. Үйдүн баасын 190 000 доллар дейт. Дагы жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Азыр эми сиздерге үйдүн ичин кирип көрсөтүп берейин. Коммуникациясы баардыгы центральный: газ, канализация, суу, свет, баардыгы бар, туугандар. Анан Кайыңды көчөсү, 168-дарек деп 2ГИС навигатор менен издеп келе бересиздер. Бишкек шаары, Свердловский районго карайт. Бисмилля деп туруп киргенде, бул жер пут чечме жайы. Андан бери түз эле бул эшикти көрсөтө турган болсок, топка мына ушул жерде жайгашкан. Кааласаңыздар көмүр менен, кааласаңыздар газ менен, кааласаңыздар электр энергиясы менен үйдү жылытасыздар. Бул тарабына кире турган болсок, мынакей, киргенде эле бул тараптан экинчи кабатка көтөрүлгөн тепкичтери, чоң зал, бул жагы кирме чыкма болгон эки бөлмө кухнясы менен. Бул тарабында болсо санузел, жуунуучу бөлмөсү жайгашкан, бүт баардык шарты менен. Андан кийин оң тараптан сиздерге көрсөтүп баштайлы. Бул жагында болсо ашкана бөлмөсү, мына ушундай угловой жайгашкан, чай иче турган стол, стул. Бул жагында ашкана эмеректери толук түрдө коюлган, газ плита, вытяжкасы менен. Бул тарабына кире турган болсок, бул жагы дагы чай ичип, эс алып, коноктор менен олтура турган жер, көрдүңүздөрбү? Күнчыгыш тараптан эки терезеси коюлган, потолоктор евроремонт болуп туруп жасалган. Андан кийин бул жак жагына кире турган болсок, бул жагы чоң зал, конок бөлмө. Конокторду, куда, кудагыйларды мына ушул жерде тоссоңуздар болот. Күн батыштан эки терезе коюлган, туугандар. Эми сиздерге экинчи кабатты чыгып көрсөтүп берейин. Тепкичтин асты өзүнчө кладовка, тепкичтери баардыгы мына ушундай жыгач менен кооздолуп жасалган. Экинчи кабатка чыкканда бул жер дагы кенен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Үч спальный, балкон, бул жак жагындагы санузел, жуунуучу бөлмө же болбосо гардеробный, кладовка кылып алсаңыздар дагы болот. Бул жагы балкону, үч терезе коюлган, көрдүңүздөрбү? Сонун өзүнчө бул жер намазкана экен, көрдүңүздөр. Андан кийин бул жак жагы болсо балдардын бөлмөсү, эки кабаттуу кровать коюлган, кийим сала турган шкафтары, күнчыгыш тараптан терезеси, потолоктор сонун болуп туруп жасалган. Андан кийинки бөлмөнү көрсөтө турган болсок, бул жак жагынан болсо кыргыз үй, мынакей, көрдүңүздөрбү? Өзүнчө эле бул жерге кирсең, эс аласың да. Андан кийин бул жак жагына кире турган болсок, ата энелер уктоочу бөлмөсү, спальный, өтө сонун. Кааласаңыздар, бул жак тарабын тосуп туруп, өзүнчө санузел, жуунуучу бөлмө кылып койсоңуздар дагы болот. Кийим сала турган шкафтар коюлган. Бул жагында болсо балкону дагы бар экен, азыркы учурда бүтө элек. Ал тарабын бүтүрүп алсаңыздар дагы болот, туугандар. Мына ушундай. Эми сиздер көргөн мына ушул эки кабаттуу үй, документальный 4 сотых, фактический 5 сотых, фактически 6 сотых жер аянтында жайгашкан. Үйдүн баасы 190 000 долларга коюлду. Дагы жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Экрандагы эс номерине түз эле байланышып, үй жаккан болсо, сатып алыңыздар. Так дареги: Бишкек шаары, Свердловский район. Кайыңды көчөсү, 168-дарек деп 2ГИС навигатор менен издеп келе бересиздер.